бардык пайгамбарлар айткан. Улуу күн келетат, ошого даярдан кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алладан bir дуа кылган. Аллахумма инни ас'алука айшатан нақиятан ва митатан савиятан. Ya Allah, men senden таза жашоо сурайм депчи. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам үлгү кээде бир ишти кылып, кээде бир нерсени сурап. Пайгамбарыбыз сураган нерсе дагы ол аткарыла турган нерсе да. Кээде пайгамбарыбыз бир нерсени жасайт. Бир осият айтат, насаат айтат. Бир нерсени аткарып көрсөтөт. А кээде бир нерсени сурап үйрөтөт. Алладан нени сурагыла дейт. Айшатан нақиятан дегени таза жашоо. Кандай таза жашоо? Күнөө жок. Күнөөсүз. Бирөөгө зулумдук кылбайт. Таза жашоо, укуктарды берет, жакшылык кылат. Бирөөгө жакшылык кылып жашайын. Дүйнөгө келгенимден кийин бирөөгө жакшылыктарды кылып жашайын деп. Бирөөнүн укугун берип, укуктарды аткарып жашайын. Ар бир инсандын акысы бар, ар бир айвандын акысы бар. Тирүүнүн дагы, өлүктүн дагы акысы бар. Эгерде мусулман эмес өлүп калса, көмө турган туугандары жок болуп калса, мусулмандардын мойнунда болот. Жердин үстүндө калтырбай, акча чыгарып, жердин астына көмүп коела депчи. Акысы бар да. Ар бир нерсенин акысы бар. Дүйнөдөн өтүп кетти, дагы эле акысы калды мойнубузда. Өтүп кеткен дүйнөдөн. Жаныбызда жок, өлгөн. Ла тасуббул маута. Өлүктөрдү силер тилдебегиле дейт, сөкпөгүлө дейт. Бизге уже анын акысы, биз аны сөкпөшүбүз керек экен. Өлүп калган адамды. Бир гана кафырда өлгөнүнө анык билинсе, ошого наалат айтса болот. А жөнөкөйгө болбойт. Себеп пайгамбарыбыз айт: "Фа иннахум афдау иля ма каддаму." Өлүктөрдү сөкпөгүлө, анткени алар өздөрү алдына жиберген нерсенин бардыгына жетишти алар, табышты. Бул залым эле, бул тигиндей эле, ал мындай эле деп кереги жок дейт. Канча зулумду кылса, аны жетти ал. Тиякта ал жолукту зулумдугуна. Кылган жакшылыгына дагы, жамандыгына да жолугат. Сиз айтпасаңыз деле жолугат. Сиз жамандабасаңыз, жаман адамды жамандабасаңыз деле жамандыгын алып атат. Ошон үчүн өлүктүн дагы, тирүүнүн дагы дүйнө таза жашоо деген мааниси ошо экен. Мен укуктарды берейин, жакшылыктарды кылайын деп. Түз өлүм дейт да, туура өлүм дейт. Ал мындай деген да. Тоба менен Аллага баш ийип, Алла Таалага баш ийип, тоң моюн болуп өлүп калбайын. Күнөө кылып ошодон башыма өлүм келип калбасын. Тоба менен жүргөндө өлүм келсин. Аллага баш ийип турганда өлүм келсин. Якуб пайгамбар балдарына, Бани Исраилга айтканда, балдарым деген осият айтып коюй. Силерге өлүм келбесин, келе турган болсо Аллага баш ийген абалда келсин. Алла Таалага моюн сунуп аткан абалыңарда мейли, өкүмдарсыңарбы, дыйканчысыңарбы, үйдөсүңөрбү, таладасыңарбы, көчөдөсүңөрбү, сапардасыңарбы, айырмасы жок. Кандай гана болбосун, бирок сен Аллага баш ийип аткан абалда ошондо келсин. Алла Кур'ан-ы Каримде момундарга да буйрук берген да. Я айюхаллазина аману. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Эй имандуулар, Алла Тааладан кандай коркуунун акысы бар, ошондой коркула. Силерге өлүм келбесин, келе турган болсо Аллага баш ийген абалда келсин. Мындайча айтканда, Аллага моюн сунуп аткан абалда келсин силерге. Мейли 100гө чыкканда келсин, 110го чыкканда келсин, 90го чыкканда келсин, айырмасы жок. Бирок кайсы абалда Аллага баш ийип, моюн сунуп, Аллага кулчулдук кылып, ошол учурда келсин дейт да. Ошон үчүн туугандар, Алла субханаху ва таала сиздерге, биздерге толук дин берди, толук дин берди. Бардык суроолорго жообу бар. Адамды бардык жакшылыкка, баалуулукка жеткире турган, бардык азгырыктан, бузукулуктан сактай турган,
Алла Таалам акыркы дини ислам дин. Акыркы толук дин ислам дин. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бардыгын айтып берген. Бизде Кудайга шүгүр. Соданын дагы дини бар, дыйканчылыктын дини бар, оорулардын дини бар, мусапырлардын дини бар, үйлөнгөндөр дини бар, өлүктөрдүн дини бар. Бизде бардыгын дини бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ден соолугу жакшылардын динин айтып эле, ооруп калгандардын динин айтпай кетип калган жок. Алардын да динин айтты. Тирүүлөрдүн да динин, маркум дүйнөдөн көз жумду, анын дагы динин айтты, кандай кыласыңар. Жөн эле айтпастан фазилеттерин кошо айтты. Өкүмдөрдү кошо айтты. Дыйканчылыктын кандай фазилети бар, кандай өкүмдөр бар, сооданын кандай фазилети бар, пайдасы бар, кандай өкүмдөрү бар. Бунун бардыгын айтты. Өлүктүкүн дагы мынандай карап туруп, Аллаху акбар. Өлүк жуугандын фазилетин айтып атат, гөр казгандын фазилетин айтып атат. Бир хадисте келет. Кимде ким bir musulmonga gör qaza turgan bolsa, gör qazıp görgө koya turgan bolsa, kıyamat gününe çeyin üy salıp bergende soğun alat deydi. Kıyamat gününe çeyin. Bir jönlü üy salıp berdiңiz birinde, birögöç. Soğup ağada. Bir siz bir gör qazıp turup oşol jaga jatkızıp koya turgan bolsoңuz, kıyamat gününe çeyin ağa üy salıp bergende soğun ala beresiz. Elhamdülillah musulmonga uçuraşуу, жылмаюу, көңүлүн көтөрүү, кайгысын бөлүшүү, кажетін бүтүрүү, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу, эмне деген улуу сооптор да буларчы. Ошон үчүн иншалла биздин мойнубузда күн сайын Алла Тааланын тарабынан өкүмдөр келет. Жөн эле Алла Таалам күн сайын жаңыдан жашоо берип аткан жери жок. Ушул Алла Таалага баш ийүү үчүн, өкүмдөрдү аткаруу үчүн, неаматтарга шүгүр кылуу үчүн берип атат. Хадиси кудусиге келели. Min fazilati nawafil, nafillerden soğuptoru. Nafil oruza olsun, nafil sadaka olsun, nafil umra olsun, nafil namaz olsun, nafiller. Şunlardan soğuptoru boyunca. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurayra radıyallahu anhu. Abu Hurayra'dan rivayet var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aytat. İnna Allah azze ve celle kâl. Allah Taala aytat eken. Hadisi kudusuyla. Ne dep? Man aada li veliyen. Kim menin dosuma düşmanlık kılsa, fakat adantuhu bil harb. Men ağa soğuş jarıyaladım deydi. Allah aytat. Kim menin dosumdu, vali dep dost aytat. Jakında aytat. Kim oşoğo düşmanlık kıla turgan bolsa, men ağa soğuş jarıyaladım deydi. Birincisi. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِ بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا اِفْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. Men bendege farz kılgan ökümdörmenen en şu jakın bolo turgan nerse, Allah Taalaga jakınday turgan nerse Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın farzları eken. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِ بِشَيْءٍ menin bende mağa kanday bir nerse menen jakında olsa, ahabba ileye mağa süykümdürögü mimma iftarastuhu aley, men ağa farz kılgan nerse menen gana bolat deydi. Demek Allah Taala bizge farz kılgan nerseler uşu Allah'a en süykümdүү nerseler eken. Farz kılgan nerseler kaysı? Atkaruunun farzları var. Taştoonun farzları var. Namaz okugan, zeket bergen, Ramazan ayının orozasını tutkan, acılık kılgan, çın söylegen, onu atkarganın farzları. Taştaganın farzları kanday? Zınanı taşta, жалган söylegen taşta, tekebeli taşta, gör olbası taşta, uğurluktu taşta, kıyanatlı taşta, ekijüzdülüktü taşta, geksakan, mınalardın bardığın, bular da taşta, bular taşta. Uşlar farz. Uşu farz menen bende Allah'a jakındagандай, başka nerse men андай jakınday albayt. Nafil mendere jakındayt. Biroq farz men jakındagандай jakınday albayt. Allah Subhanahu wa Ta'ala bergen oşol farzdardı jakşı göröt özü. Özü jakşı göröt. Farzdardı Allah Subhanahu wa Ta'ala en jakşı görgen nerse farzдар. Allah Taala en jakşı görgen nerse bul farzдар. Bul mildet ошон үчүн кылган бизге. Allah jakşı görgen себебинен. Айтат да алымдар. Күнөөлөр эки түрлүү болот экен да.
жүрөктүн күнөөлөрү жана дене мүчөлөрү бар го. Ушулардын күнөөлөрү. Дене мүчөнүн күнөөлөрү мисалы уурулук, арак ичкен, зына, булар барды, кумар ойногон. Бул дене мүчөнүн күнөөлөрү да буларчы. Жүрөктүн күнөөлөрү ширк. Жүрөктүн күнөөлөрү кибир, текеберлик, хасад, көрө албастык, нифак, мунафыктык, хекд, жек көрүү, кек сактоо. Бул жүрөктүн. Бирок жүрөктүн күнөөлөрү бар го, бул ыпласыраак экен да. Мүчөнүн күнөөлөрүнө караганда дагы бул жаман экен. Экөөнөн тең сактан. Андан кийин не дейт? وَمَا يَزَالُ عَبْدِ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Бендем мага жакындай берет нафилдар менен, мен аны жакшы көрүп калганга чейин. Демек, нафил менен Алла субханаху ва таалага жакындай берет экен. Ма язалу деген ушул. Ма язалу абди, бендем дайыма уланта берет, жакындай берет. Ятакарраб илайи мага бин навафил, нафилдар менен, хатта ухибба, мен аны не дейт, жакшы көрүп калам дейт. Фаида ахбабтуху, качан менен жакшы көрсөм, кунту самаху аллади ясмау бихи. Мен анын кулагы болом дейт, уга турган дейт. Бул дегени Алла субханаху ва таала бул маджази кинаи мана. Алла Таалам бенденин кулагы болуудан ал таза зат. Бунун мааниси демек Алла разы болгон сөздү гана угуп алат экен да ал адамчы. Башка сөздү укпайт экен ал. Башка сөз болсо кулагын жаап кетип калат экен. Алла Тааланын ушу, Алла Таала кайсыдан разы болсо, кайсы сөз Аллага жакындатса, ошо сөздү угат экен. Андан кийин көзү болом көрө турган дейт. Демек, Алланын разычылыгы менен кайсы нерседе Алла разы болсо ошону карап калат экен. Арам нерселерди карабайт экен эми булчу. Күнөө нерселерди карабайт экен бул. Аны көзү болом деген Алла разы болгон экен. Качан нафил менен жакындай берип, ушу даражага жетет экен. Бунун укканы Алланын разычылыгын гана угат. Көргөнү Алланын разычылыгын гана көрөт. Ва ядахуллати ябдушу биха, колу болом кармай турган дейт. Колу эмнени кармаса, Алла разы болгон нерсени кармайт экен. Алла наразы болгон нерсени кармабайт. Уурулук болсун мисалы. Же болсо аракты болсун кар. Жо. Же болсо кумарды, жок. Же бычакты бирөө менен, жок. Алла наразы болгон нерсени кармабайт экен да бул. Алла разы болгон нерсени кармап калат экен. Пешене тери мененби, же Куранды кармап атабы? Же болсо машаалла бирөөгө жардам бериппи, садака бериппи? Кыскасы айтканда мынакей кол менен болгон амалдарды айтып атат. Ва риджлахуллати ямши биха. Мен анын путу болом баса турган дейт. Мааниси кандай? Демек, анын басканы Алланын разычылыгына гана басып калат экен. Кайсы жерде Алла наразы болсо ага бир кадам таштабайт экен. Мен ага барбайм дейт. Кайсы жерде Алла Тааланын наразычылыгы болсо ага баспайт экен анын буту. Бул Алла Таала ушунчалык Аллага сүйкүмдүү болуп калат экен, нафил менен жакындай берип, акыры бунун буту Алланын разычылыгына гана басып калат экен. Кадам таштаганда гана. Кайсы жерде менин бейишим болсо, кайсы жерде Алла Таалага жакындоом болсо, кайсы жерде Алла Тааланын разычылыгы болсо, ошого басат, калганы баспайт экен. Ва ин саалани, Алла Таала айтат, эгерде ал менен сураса, лаутияннаху, мен сөзсүз ага беремин дейт. Ва ла ин истаазани, эгерде менен бир пана телесе бир жамандыктан, лауиданнаху, мен ага сөзсүз пана берем. Мен сөзсүз аны сактаймын дейт. Тугандар, бул аулиялардын сыфатынын, бул хадис аулиялардын сыфатынын эң шарапаттуу хадис деп айтылат. Иннаху ашрафу хадисин рувия фи сифатил аулия. Аулиялар, олия деп коебуз го. Мына ошолордун кандай сыфатыны. Ушунчалык алардын убактысы жараткан Алла субханаху ва таалага арналган, фарыздардан кийинки нафилдерде эме жок да. Чек жок. Канча 100 рекет окусаңыз деле, 1000 рекет окусаңыз деле, канча садака кылсаңыз деле, ага чек жок. Фарызда чектер бар да. 5 вакыт намаз фарыз болду, бүттү. 12 ай, бир гана Рамазан айда кармайсың, калганы бүттү. Мисалы да, алар бардында чек бар. Зекетпи 40тан 1, калганы бүттү, болду.
39 үшін ал сен ықтиярыңда. Бирок бири фарыз. Бирди беришиң керек депчи. Бул ушунчалык машаалла калгандагы убакыттарын текке кетирбей, мына нафилдердин фазилеттери боюнча кеп кетип атат. Бул аулиялардын сыфаттарында эң шарапаттуу хадис риваят кылынган ушу деп айтылат. Бунда жараткан Алла субханаху ва тааля бизди кызыктырып атат, бизди чакырып атат. Эмнеге? Таквалыкка. Таквалыкка чакырып атат. Таквалыкты бекем кармаш керек дейт ар бир мусулман. Өзүнүн үлүшүн алсын. Жараткан Алла субханаху ва тааля бере турган алхамдулилля баалуулуктарынан таквалыкка жараша берет дейт. Эми таква эмне дейсек, Hazret Ali razıyallahu anhu en okumuş söz aytkan takvaga var. At-takva el-khawf minel jalil deydi. Allah'dan korku. Vel amel bit-tenzil. Kur'an-ı Kerim'ge amal kılı. Vel qanaatu bil qalil. Azına kaniyet kılı. Vel istidat li yevmir rahil. Bu dünyadan kete turgan günge dayardan o. Bu dünyadan kete turgan günge dayardan o. Uşul төртөөнү Hazret Ali razıyallahu anhu takvanı çeşmele bergen. Jalil, jalaldu Allah subhanahu wa ta'aladan korkunuz. Ne degen perişteler? Ne degen mahluklar korkut Allah Ta'aladan? Siz biz kim? Korkuga layıktı Allah. Korku Allah. Anın dozogu tamaşa dozogu emes. Bir jol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis aytat. Sahabalar menен oturgan ele dun degen ün çıktığını. Peygamberimiz aytты, sahabalar da uqtu. 70 yıl murda kulagan taş dozoktun tüyüne azır jetti dedi. Düşüp geleverip tereң деген караган. Dozoktogу эң жеңил азап эки таманына чокту коет, башы кайнайт деген да. Казан кайнагандай буркулдап кайнайт деген. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат, бейиш силердин бут кийимиңердин боосунан дагы жакын. Dozoktagы силердин бут кийимиңердин боосунан дагы жакын, узак эмес дейт. Хауф минел жалил, ушул Алладан корку, ушул бизди күнөөдөн токтотот экен да. Ушул нерсе адамды шайтандыга аз кырылбай, күнөө иштерди кылбай, өзүн кармай турган нерсе бул коркуу да. Бул болбосо кыйын да. Вал амал бит-танзил, Кур'ан өзү амал кылыш үчүн берилген да. Жөн эле Кур'ан окуп коюп, тетияка коюп коюп, текшеге болду. Ал үчүн эмес да. Кур'ан-ы Карим туугандар адамзаттын жашоосуна, тирүү жашоосуна, практика жашоосуна, күнүмдүк жашоосуна колдонгонго китеп да бул. Кур'ан жөнүндө өлүктөргө Кур'ан окуп сообун багыштап кое турган эле китеп эмес бул. Андай түшүнүктөн чыгыш керек. Кур'ан жараткан Алла субханаху ва тааля караңгылыктан чыгарыш үчүн, шайтанга аз кырылбаш үчүн, дүйнөдө дагы бактылуу, ахиретте дагы бейиштен орун алыш үчүн Кур'ан Алла субханаху ва тааля берген. Күн сайын окуп, күн сайын изилдеп, күн сайын карап, күн сайын тактап, күн сайын Кур'анга маани бере турган китеп экен. Биздин күн сайындагы мамилебиз. Ишенимибизди күн сайын бекемдеп турбасак, шайтан бизди туура ишенимден уруп коет. Аллага болгон ишенимди алсыздатып коет. Дүйнөгө болгон ишенимди күчөтүп коет. Ахиретке болгон ишенимди алсыратат. Шайтан бизди күн сайын кандай деген жаман күмөндөргө салат, кандай арам ойлорго салат. Арам ойлордон кийин анан кийин арам ишке кадам ташталат. Жүрөк капкара болгондон кийин ага ак менен каранын таптакыр айырмасы жок болуп калат да. Адал менен арам, боорукерлик, ташпоорлук ага баары бир. Зулумдук башка айырмасы жок болуп калат жүрөк капкаран болгондо. Кур'ан жүрөк тазалаш үчүн берилген китеп да. Өзүңүздүн акыйкатыңызды окуйсуз да, мен неден жаралдым, эмнеден келдим, эмне үчүн келдим, Кур'анда. Бизге чейинки пайгамбарлар эмне болгон, Аллах аларга кандай, үммөтүнө кандай сабактарды берген. Тугандар, ошон үчүн мынакей таква дегенди Hazret Ali разияллаху анху айтат. Вал амал бит-танзил, Кур'анга амал кылуу. Танзил түшүрүлгөн китепти айтат Кур'ан. Ошого амал кылуу, амал кылыш үчүн да. Кур'ан кыямат күнү бизге пайдабызга же зыяныбызга күбөлүк өтөт.
Окудуңузбу, окуган жоксузбу? Окусаңыз пайдаңызга, окубасаңыз зыяныңызга күбөлүк өтөт. Худжатун лака ау алейк деген да. Кур'ан-ы Карим сиздин пайдаңызга күбөлүккө, же болбосо зыянга. Мени окуган жок дейт. Мени таштап койду булар, окубай дейт. Ачкан жок мени дейт, жылдап ачкан жок мени дейт. Күн сайын карай турган китепти жылдап да караган жок дейт. Бир жылда бир жолу караган жок. Көңүл бурган жок, тек таштап койду дейт мындай. Ушундай касиеттүү китепти окубай таштап коюу, шкафка тизип коюу. Жок. Кур'ан-ы Карим Алла субханаху ва тааля жүрөктөрдү жандандырыш үчүн келген да. Жүрөктөрдү жандандырыш үчүн келген. Жүрөктү тазалаш үчүн келген. Мен буга жакшы ойдо болоюн, буга жакшы ойдо болоюн, буга жакшы ойдо болоюн. Арам ой келет. Onu тазалаш керек, аны кетириш керек. Болушу ошо ойдан эле топтой берсең, о печатталып, пресстелип, лом болуп, кийин ал талкаланбай турган бул. Только ойлогон эле жаман болуп калат да аныкы. Караган эле жаман күмөн карайт да. Ар бир жаман сөзөм ушунун толук дозоктук дене болуп калат да, дозоктук дене, готовый дене. Алла Таалам баары сактасын. Демек, Хазрети Али разияллаху анху айтканы, эң биринчи таква деген түшүнчүнөлү. Алла Таалам бул хадисте бизди таквалыкка чакырып атат. Бизге таквалыкка кызыктырып атат. Карагыла, амалыңарды оңдогула, абалыңарды оңдоймун дейт. Демек, таквалыкты биз жакшы түшүнөлү. Бул Алладан коркуу, Куранга амал кылуу. Оны канаату бил калил, азына каниет кылуу. Бир адамда аз деп нени айтабыз? Аз деп нени айтабыз тугандар? Кийимиңиз бүтүнбү? Болду, экинчи кийим жок да. Бирле бут кийим бар, бирле кийим бар, болду. Экинчиси жок да. Бул аз да. Ошого каниет кылуу. Эми караңыз, мисалы, бирөөнө азыркы ушуну $1000 аз. Бирөөгө $10,000 аз. Бирөөгө $100,000 аз. Бирөөгө $1 миллион аз. Бирөөгө $10 миллион деле аз да. Токто, жалпы эле Алла Таалам эреже айтып койду. Туган, сен эмнени аз деп эсептесең, ошого эле каниет кылгын дейт. Ошого каниет кылгын деп, менде алхамдулилла көп экен деп. Азына каниет кылуу таквалык экен. Ачкөздүк эмес да. Ачкөз эч качан тойбойт экен. Эч качан тоюшу мүмкүн эмес. Пайгамбарыбыз айтты. Бирөө келип мен бай болгонду каалайын деп пайгамбарыбызга айткан, пайгамбарыбыз айтты. Каниетти тандасаң сен эң бай сен болосуң деди өзү. Төртүнчүсү эң маани бере турган нерсе тугандар, ал-истидад лиёумир рахил. Бу дүйнөдөн кете турган күнгө даярдануу деди. Канча адам субханалла жүрөк ушунча карайып калган. Адам жаныбыздан өлүп атканды көрүп туруп да сабак албай калдык да. Мурда кабырга барып сабак алып келет эле адамдар. Азыр кабырга барып саясатташып келет да азырча. Ал же дүние сүйлөй турган, сигарет тарта турган, ал жерде бир дүнүйөнү даңазалай турган, бир бизнес сүйлөй турган жер эмес да ал. Ал жерге мен да келет экенмин деп. Азыр канча жолу мисалы барабыз. Ал жерде ушул жерде я Алла деп тооба кылып, ушул жерге келсем кандай болот экен деп. Жок. Ой совсем башка жакта, андай кылбашы тугандар. Бул эң чоң фитна. Эң чоң фитна. Кабырга барып да сабак албаган. Пайгамбарыбыз өзү айткан, кабырга барсаңар өлүмдү эстетет, ушул силердин жүрөгүңөрдү тазалайт, эң чоң сабак ушул. Сен таштап койбогула, кабырга барып тургула дейт. Зиярат кылып тургула дейт. Адам бузула берет экен да. Адам бузула берет экен акырын. Эгерде жүрөк тазалап турбаса, адам бузула берет. Жүрөк тазалаган Куран менен өлүмдү эстөө. Куран-ы Каримди окуу, өлүмдү эстөөдөн жүрөк тазаланып турат. Мына тугандар, бул жерде Алла субханаху ва тааля бизге таквалыкка чакырып атат. Ар бир мусулман Алла Тааланын мухаббатынан үлүш алыш керек. Мына жерге хадиске келе турган болсок, Алла айтат: "Ким менин досумду душмандык кылса, мен ага
согушту жарыяладым. Вали ким? Вали. Аулия деген сөз бул көпчүлүктүрдө валинин. Биз олия деп коебуз. Олия болгон экен, олия ата, паланча олия ата деп. Алла Тааланын сүйкүмдүүсү да булчу. Аллага жакын. Олиялардын да даражалары бар. Жалпысынан эле бардык мусулман олия өзүчү. Ким ширктен, куфурдан сактанса, ал аулия. Аллаху валиюл ладина аману. Алла Таала имандуулардын досу. Имандуулардын досу. Бул ширк, куфур, Аллаху акбар. Ушундан эле сактанган адам, алхамдулилля, олиялыктын даражасы бар буда. Канча күнөөсү болсо дагы ширк менен куфурдан сактанган болсо, бунун олиялык даражасы бар бунун. Албетте, эми андан кийин Аллага жакындай турган даражалардын айырмасы өтө чоң. Куранда Алла субхана ва таала мындай дейт: "Ала инна аулия Аллах ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Аллазина аману ва кану яттакун." Юнус сүрөсү 62-63 аят. Кабардар, кулак салып уккула. Шек күмөнсүз Алланын олиялары, аларга эч кандай коркунуч жок. Жана алар эч кандай кыжалат болушпайт. Алар кимдер десе, иман келтирип, жана күнөөдөн сактангандар дейт. Ва кану яттакун, күнөөлөрдөн сактанып жашайт эле булар. Арам нерселерден сактанып жашайт эле. Бая айтып кеткендей, уурлуктан дагы, кумардан дагы, арактан дагы, бардык сырткы көрүнүш арамдан, ички дүйнөнүн, жүрөктүн арамдыгынан да текеберликтен сактанып, өзүнүн жүрөгүн эптеп таза тутуп, карап текеберликти сындырып, көр албастыкты сындырып, мунафыктыкты бардыгы. Алла Таала айтып атат, аларга эч кандай коркунуч жок. Өлгөндөн кийин эмне болот? Ага коркунуч жок ага. Бүгүн өлгөнгө таярсың, таярмын дейм. Ахиретке таярсың, таярмын. Ахиретте анын эч кандай коркунуч жок. Эмне болот деп коркпойт ал. Жана алар кыжалат да болбойт. Өткөндө кыжалат да болбойт. Кире турганда коркунуч да жок. Кыжалат да болушпайт дейт. Коркуу, кыжалат жок буларда дейт. Олияларда Алла айтып койду, эч кандай коркуу жок, кыжалат да болушпайт буларда. Эч нерсени уткузган жок да булар. Ахиретке даярдап коюшкан. Ар бир жакшы сөздү ахиретке жиберген, ар бир жакшы амалды ахиретке жиберген. Күн сайын жиберип турган. Күн сайын. La ilaha illallah деп. Жакшы ихлас менен айтың, кетти ахиретке. Сизди күтүп алат тияктан. Субханаллах, канча сооп берет. Канча сооп берет. Тамлаул мизан, мизанды таразаны толтура турган сооп берет деди го. Алхамдулилlah ва субханаллах тамлаан ау тамла ма байна самай вал ард. Бул алхамдулилlah менен субханаллах жер менен асмандын ортосун толтурат дейт. Мына биз азыр тараза десе канча эмебиз келбей атат да, представление жок болуп атат да. Мына жер бар го, били көрүп атабыз го, асманды көрүп атабыз. Ушунун ортосун толтурат дейт соопко. Кайсы нерсе толтурат дейт бул? Демек алхамдулилlah биз тилибизди тугандар жана бардык дене мүчөлөрүбүздү такыбалык аракет кылып келели. Абу Хурайра разыйаллаху анху айтат, таква деген оңой түшүндүрөймүн дейт. Тикендүү жерде кийимиңизди этияттап өтөсүз го. Илинип калбасын, айрылып калбасын депчи. Кодум ушундай күнөөлүү жерде өзүңүздү сактап өтүп кетиң дейт да. Тийгизбейчи, күнөөгө тийбей өтүп кетиң. Бисмилlah. Демек, ар бир момун адам таква болуш керек экен. Кандай күнөөгө батып кетсе дагы, негизи ширк менен куфурдан сактансын. Андан кийинкилерине аракет кылсын. Бул жалпы таквалык. Бирок өзгөчөсү чоң күнөөлөрдөн сактанган. Кичине күнөөлөрдү кайталай берсең, чоңго айланып калат. Кичине күнөөлөрдү кайталай берсең, чоңго айланып калат. Чоңго айланып калат. Ушул чоң күнөөлөрдү кылбаган Алла Тааланын достору ким душмандык кыла турган болсо, Алла айтат, өчүм мен алып берем дейт. Сен вообще кыжалат болот дейт. Кандай алып берет? Кайсы жол менен алып берет? Ал өзү билет. Эми Алла Таала бардык жер асман жаратуучу, бардык кудуреттин ээси.
Ал эгерде согуш жарыялайм деп атса, ага каршы ким согуш алат? Ким согуш алат? Айткан экен бул жерде. Демек, алар Алла субхана ва тааланы жакын туткандар. Дининде да, өкүмдөрүндө дагы Алла субхана ва тааланын өкүмдөрүнө лайыктуу амал кылгандар. Жана ага дават кылгандар. Адамдарга ошо Алланын өкүмдөрүн үйрөткөндөр. Мына ушул адамдарды Алла субхана ва таала өзгөчө дос кылгандар дейт. Демек, Алла таала пайгамбарыбыз аркылуу, Куран аркылуу бизге бердиби? Эми ушуларды үйрөнүп, ушуларга дават кылып, ушуларга адамдарга үйрөтө турган болсок, эми өзүбүздүн үй бүлөбүз бар баштаганда. Балабыз бар, досубуз бар, тааныштар бар, өзүнүн тилибиз, элибиз бар. Акырындан кимге күчүбүздүн жетишинче. Колубуздан келбегенди Алла таала милдеттендирип кеткен эмес бизге. Ла юкаллифуллах нафсан илля вусаха. Эртең кыямат күнү колубуздан келбегенди сурабайт дагы. Сен колуңдан келет эле, эмне үчүн кылбай койдуң деп ошону сурайт. Сени күнөөдөн сактанганга колуңдан келет эле, бирок сактанбай койдуң деп ошону сурайт. Сен аткарганга, Алла таала моюн сунганга күчүң жетет эле, эмне үчүн аткарбай койдуң деп сурайт. Кыла албаганды сурабайт. Кембагалдан Алла таалам ажылыкты эмне үчүн кылган жоксуң деп сурабайт. Карап тур. Кембагалдан эмне үчүн зекет берген жоксуң, андай сурабайт. Оорулуудан сурабайт, эмне үчүн ороза карамаган жоксуң деп. Жок. Алла кээ бир адамдар бар, Алла таалам үлгү үчүн жаратып койгон, кичине акылы кемирек. Алардан Алла таалам эмне үчүн намаз окуган жоксуң деп сурабайт Алла таала. Сурабайт алардан. Кимге акыл берди, ошодон сурайт. Ошодон сурайт. Жараткан Алла таала данышман да. Демек, Алла таалам андайлардын өчүн өзүм алып берем дейт. Ага мен согуш жарыяладым деген мааниси ушул. Аллага таштап кой, эртеби кеч анын өчүн өзүм алып берем дейт. Экинчи бир мааниси мындай экен. Алла таала, Алла субхана ва таала ким мен досума душмандык кылса, ал деген мааниси мындай экен. Алла тааланын досу ким десе, Алла тааланын досу Аллага жүздөнгөн. Алла субхана ва таалага жүздөнгөн. Жана жараткан Алла субхана ва тааланын жүрөгүндө Алладан башканы карманган эмес дейт. Ал эмне дегени? Жүрөгүндө сүйүү дагы, үмүт дагы, коркуу дагы Алладан карманган. Ошондойго Алла таала өзү жардамчы, өзү колдоочу, өзү коргоочу. Ким ушундай мен досума душмандык кылса, мен ага согуш жарыялайм деген мааниде. Мен ага жардам берүүчүмүн деген мааниси мындай. Валам ятрукум ли анфусихим валиннас ау линнас. Өздөрүн жанына да таштап койбойм, адамдарга да таштап койбойм булдай досумду дейт. Алла таала нафсилерине да таштап койбойм, адамдарга да таштап койбойм. Мен буну өзүм колдоп алам. Өзүм коргоп алам буну деген сөз. Ким буга жарыя сала турган, ким ушундайга душмандык кыла турган болсо, мен өзүм жетиштимин дейт. Аллаху акбар. Демек, момун салих адам канчалык ушул даража мартабада таквалыкта күчөйсө, ошончолук Алла субхана ва таала анын колдоосунда, аны коргоодо ушунча күчөйөт экен, ошондой эле өч алып берүүдө күчөйөт экен. Эми душмандык кандай? Кандай душмандык? Душмандык динде да болот, дүйнөдө да болот. Дүйнөдө мисалы бир адамдын Алла субхана ва таала дүйнө иштерин оңой кылып койгон да. Дүйнө иштерин оңой кылып койгон. Ошол олиясына Алла таала дүйнө иштерин оңой кылып койгон, башкалар көрө албастык кылат. Башкалар көрө албастык кылат. Же болбосо адамдар ага көп жүздөнөт, көп сурайт, көп жакындайт, илиминен пайда алат, таалиминен пайда алат. Ошону жек көрөт. Бактысыз кээ бир адамдар бар, жок боло тургандар, ошондой адамды жек көрөт. Эми эмне кылат? Адамдарды жиркентиртет. Ал тууралуу туура эмес кабарларды, жалган кабарларды таркатат. Же болбосо кээ бир адам Алла тааланын валиси адамдардын кажетин бүтүрөт дейт, мусулмандардынчы. Ошону дагы көрө албай, мына мусулмандардын пайдасын бүтүрүп атат, кажетин бүтүрүп атат деп, ага көрө албастык кылат дейт. Душмандык мындай дейт да. Аллаху акбар. Демек, эгерде
Алла субхана ва тааlanın bir аулиясы muadat fi dünya mınday deydi de yuyassirahullah subhanahu wa ta'ala lihaza valiyi salih fa yahsuduhu aleyhi gayruhu buna. İşi oңой бүтүп атса, Allah subhanahu wa ta'ala valisi al. Sen de oşo vaciplerdi atkar, günülörden saktan Allah Teala sen de işin oңuna бүтүрүп берет. Ma yattaqillah yaj'alhu makhraja ve yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim takvalıkты tandasa Allah subhanahu wa ta'ala anın бардык жерден жолун ачып коет. Күмөн кылбаган жерден ырыскысын жеткирет. Ким таквалык тандаса бардык ишин оңой кылып коет. Алла Тааланын убадасы да. Ошондой кылып койгонго бул жерде душмандык ким экен? Душмандык көрө албагандар болот дейт. Же болбосо Алла субхана ва тааланын илимин дейт. Мындай дейт. Ихбал минан нас алей янтафиуна би илмихи ва таалимихи фаюбгаду ала залика мин кибали баъзи нас алхалка. Кейбир пешенесине бактысыз болуп жазылган эшектепкендер ошондой адамдарга дагы көрө албастык кылат. Ар кандай жаман нерселерди айтат. Фаюнаффируна нас анху, андан адамдарды ар кандай жаман, туура эмес, жалган, жалаларды айтып туруп, адамдарды андан узак кылганга, жиркенткенге алып келет. Өзү сырткы тарабынан карай турган болсок, бири-бирине душмандык эки тараптан деле болот дейт. Көрө албагандагы бул оулия тараптан да болот дейт. Бирок оулия тараптан душмандыгы ал дүнүйө үчүн болбойт дейт. Аны жек көрүп аткандыгы Алланын өкүмүн таштап тебелеп аткан себебинен жек көрөт дейт. Эмне үчүн арак ичип жүрөт, эмне үчүн уурлук, эмне үчүн зына кылып жүрөт, эмне үчүн деп арам нерселерди эмне үчүн намаз окуп жүрөт. Ошон үчүн бул жек көрөт алар. А бул болсо бунун жек көргөндүгү, көрө албагандыгы бөлөк, бул бөлөк. Демек, биринчисине арам нерселерди жек көрүү буга сооп берилет сизге. Арам нерселерди жек көрсөңүз, сизге сооп берилет. Болбосо бул имандын эң төмөнкү деңгээли. Пайгамбарыбыз айткан: "Ман раа минкум мункаран." Силерден кимиңер бир арам нерсе көрсө, аны колу менен токтотсун дегенде. Фалюгайирху биеди. Колу менен токтотсун аны. Ва иллам ястати, эгерде күчү жетпесе, фабилисанихи, анда тили менен токтотсун дейт. Колу менен токтотсоңуз буга сооп берилет, эң күчтүү сооп, улуу сооп ушул. Андан кийин тилиңиз менен токтотсоңуз андан төмөнүрөөк сооп берилет. Эгерде тил менен токтоткондо дагы күчүңүз жетпесе, жүрөктөн жек көрүңүз дейт. Жүрөктөн жек көргөнүңүз ошол арам ишти, бул имандын эң алсыз даражасы, буга да сооп берилет. Bundan төмөнкүсү жок дейт. Хадистерде келет. Дүйнөдө бир жерде күнөө болуп атат. Сиз ал жерде шерик эмессиз. Бирок ошол күнөөгө разысыз да. Европада болуп атат деп коюңуз. Ошол күнөөгө сиз разысыз да. Билип кой деген. Сен ошол жерде ошо күнөөнү кылып аткандай күнөө аласың деген. Эми Кудай сактасын, бир жерде күнөө болуп атат. Сиз ушул жерде барсыз. Бирок жек көрөсүз. Билип коюңуз, сиз бул жерде жоктойсуз дейт. Бул жерде сиз жоктойсуз дейт. Сизге күнөө жок дегендей да. Ошону арамдай билейли, адалдай билейли. Адалды, арамды ким чечет? Шари. Шари ким? Алланын элчиси. Кайсы адал, кайсы арам? Алла чечет. Экинчи кезекте Алла субхана ва таала пайгамбарыбызга берген Кур'ан-ы Каримде жогун тилават кылынбай турган вахий, хадисте пайгамбарыбыз чечет. Бул адал, бул арам деген. Ла илаха иллаллах. Алла Тааланын согуш жарыялаганы ушу өзүнүн оулиясына душмандык кылган адамдарга буну мааниси аларды жок кылуу деген сөз дейт. Аларды жок кылуу дейт. Аллаху акбар эстегенде, Алланын кудурети ушундай экен да. Таң каласың. Сулайман пайгамбар бир дуа кылды. Я Алла, мага ушундай бир байлык, бийлик бергин. Мага чейин, менен кийин бирөөнө берилбеген. Bir dua менен Алла берип койду ага. Bir dua менен берип койду.
Адамдарга эле эмес, жиндерге дагы башчы кылып койду. Шамалга да башчы кылып койду. Канаттууларга да башчы кылып, бардыгына башчы кылып койду. Бардыгына байлык берип койду. Муса пайгамбар дуа кылганда Фираундун өкмөтүнө эмне кылды? Я Алла, бунун байлыктары, мал мүлкүн жок кыл деди эле. Бир дуа менен жок кылып салды. Бир дуа менен, субханалла. Байлыкты, мүлктү берем деп турган болсо, бир дуа менен берип койду. Жок кылам десе, бир дуа менен жок кылып салды. Аллахын кудуретин көрүн. Бир дуа менен жок кылып салды. Аллаху акбар. Адам баласына Алла субхана ва таала алам нахлуккум мин маин махин дейт. Мен силерди кор судан жараткан жокмунбу дейт. Судан жаралганбыз да. Аллаху акбар. Асмандан бир эки суунун чоң ушундай Алланын кудурети бар экен. Асмандан жамгырды караңыз, океандын үстүнө жааган дейт. Балыктар оозун ачат, оозуна түшөт, ичинен бермет пайда болот дейт. Ошо эми атанын белинен чыккан суу эненин ичине барат. Алла Таала айтат, биз ушундай сууга сүрөт тартып бердик дейт да. Болсо сууга эч ким сүрөт тарта албайт да, мына суу. Сууга сүрөт тартканды көргөнсүңөрбү? Ким сүрөт тарта алат сууга? Өң ким бере алат? Ак, кара, ким, сары, ким бере алат? Алла Субхана. Шейх Саади айткан да. Алла Субхана ва таала атанын белинен чыккан сууга сүрөт тартып берип инсан кылды го бизди дейт. Ата сууга сүрөт тартылбайт, эч ким тарта албайт аны. Алланын кудурети. Алланын кудурети. Демек Алла Субхана ва тааланын досуна ким душмандык кыла турган болсо, Алла мен ага согуш жарыяладым мааниси, мен аны өзүм жок кылам деген сөз. Алла Тааланын Аллаху акбар. Ва ма я'ламу жунуда роббика иллаху. Алла Тааланын аскерлерин өзүнөн башка эч ким билбейт. Кандай аскерлери бар экен? Чиркейдин кандай аскерлери бар? Жыландын кандай аскерлери бар? Жиндин кандай аскерлери бар? Шамалдын, оттун кандай аскерлери бар? Периштелерин кандай аскерлери? Алланы. Алла жок кылууга келсечи, ол көп убакыт өтпөйт ал. Секунд жок кылат. Жөн эле. Кур'ан-ы Каримде өтө окуялар айтылат. Мен деген күчтүү коом Ад коомуна шамалды жибергенде, Нух пайгамбардын коомуна сууну ачтык дейт го Алла Таала. Бардык жактан келди да суу. Шамал азыр оң жактан келет, сол жактан келет го. Суу дагы жерден эле эмес, оң жак, сол жактан кирип келген бардыгы. Каяктан келген акылга сыйбайт. Алла казынасын ачканда, Бу алам күбө да буга чытугандар. Жер ачылып эле бардыгында оппа деп койгон бардык. Мондай күндөр өткөн. Асмандан жамгыр эмес, чок жаа берген күндөр өткөн. Бул жер асман ого күбө да. Кыяматтын күбө өтөт бул. Мынакей, Алла Тааланын Кур'анда өзү айтып атат. Муддассир сүрөсү 31-аят. Ва ма я'ламу жунуда роббика иллаху. Сенин Робуңдун аскерлерин өзүнөн башка, Алладан башка эч ким билбейт бул. Кандай аскерлер бар экен? Фираунга Алла Субхана ва таала 9 жолу мүмкүнчүлүк берген да. Кайра мужиза. Аса таяк өзүнчө Муса пайгамбарды оң колуңу колтугуңа сал деди, салып, эми чыгар деди чоң. Күндүн нурундай нур чыгат го. Күндүн нурунан да жаркылдаган нурдан. Эч кандай алапес манапес эмес, ушундай нурланган аппак. Бирок Алла Субхана ва таала эми ал карап, кайра кайтат, иман келтирем дейт, кайра кайтат, иман келтирем, кайра кайтат. Мунафык болуп калды. Алдай баштады. Алла Таала алданбайт, ушуну билиңиз. Адам өзүн өзү алдайт. Бирок сиз ойлойсуз, кишини алдап койдум окшойт Алланы депчи. Жок, андай эмес ал. Алла алданбайт, ушуну жакшы жаттап алыш керек да. Мамилеге Алла Субхана ва таала уадага, келишимге ла юхлифуллах ми'ад, Алла Таала уадага эч качан каршы чыккан эмес, каршы чыкпайт да. Бул Алла Тааланын эрежеси экен, сүннөтү, тартиби. Иман амалың оңдо, абалың менин оңдойм. Демек Алла Субхана ва таала
Бардык махлук Алланын колунда. Өзүнүн душманда эмелерге аулияларын ким душмандык кылса, аларды жок кылыштыгын айтып атат. Демек мындан коркутуп атат. Насаат алсын. Эң биринчи бале түшүрүп баштайт экен. Акылдуу инсан, данышман инсан, ох деп насаат алып үлгү ала баштайт. Дагы болгон окуядан өзү тартат дагы, тообага өтөт. А кээ бирлер өзүнө келбейт, кете берет. Мынандай дептир. Аллама Ибн Хаджар Макки рахматуллахи алейх Фатхул Мубин деген китепте мындай деген экен. Ва ида улима ма фи муадатил вали мин азимил ваид ва тахдид, улима ма фи муалатихи мин жасимил саваб. وبأهل التوفيق والهداية والقرب والتأييد. Мындай дейт да. Алла Тааланын досуна душмандык кылуу Алла өзү согушту жарыялап аткандан кийин, ушунчалык чоң коркутуу болуп аткандан кийин, ушунча чоң бактысыз болуп аткандан кийин, эми Алланын аулияларын жакшы көрүү душмандык эмес, достошуу бул канча улуу сооп деген экен да. Канча улуу сооп. Пайгамбарлардан кийин эле эң улуу даражадагы аулиялар сахабалар. Аларды жакшы көрүү Аллаху акбар. Канча деген. Андан кийин сахабалардын аркасынан жүргөндөр, сахабалардын аркасынан кеткендер. Ишенимде, ибадатта, кулк мүнөздө, гамда, адамгерчиликте. Кийин Алла субханаху ва таала ушуну айткандан кийин эми Аллага жакындоо бунун эки жолун айтты. Аулиялык ким аулия болом десе, ошого эки жол. Биринчиси фарыздар менен, экинчиси нафилдар менен. Биринчиси фарыздын жолу менен. Шейх доктор Раид, Алла Таала өмүрүнө береке берсин, мындай дейт да. Биздин жашообузда дейт мындай Алла субханаху ва таалага аулия болом десең, демек Алла фарыз кылган амалды аткар. Алла Таала жакшы көргөн амал, ошо адамдардан бол дейт. Алла Таала амалын жакшы көргөн адамдардан бол. Жана Алла жакшы көргөн адамдардан бол дейт. Карап алыңыз, эки нерсе бар да бул. Алла Таала жакшы көргөн амалдар, Алла Таала жакшы көргөн адамдар. Сен качан фарыздарды аткарсаң, бул Алла Таала жакшы көргөн амалдар. Нафилдерди аткарсаң, Алла Таала жакшы көргөн адамдар. Ошондой адамдардан бол, үчүнчүсү болбо дейт. Алла Таала жакшы көргөнү бул амалдар, ал фарыздар. Алла Таала жакшы көргөн адамдар, ал нафилдерди аткаргандар. Түшүнүктүү болду? Демек бул эки жолу бар. Жакындай турган Алла Таалага. Тарикул фараид ва тарикул навафил. Фарыздардын жолу менен, нафилдердин жолу менен. Жолсо мындай деп айтсаңыз деле мейли дейт. Курбул фараид ва курбул навафил. Фарыздар менен жакындоо. Фарыздын жолу менен. Нафилдар менен жакындоо. Нафилдин жолу менен. Мисалы фарызды кайта турган болсак, азыркы диний ибадаттарында орозо, намаз, акча, мал мүлк менен ибадат, зекет, экөөнү бир кылган ажылык, Алланын жолундагы мээнет, жана жүрөктүкү болсо Алланын зикири, жүрөк менен тил, Алла Тааланын зикири, ушундай тилаватлы Кур'ан. Бул ушул мисалы фарыздар булар. Жана буга ошондой эле бул фарыздарга уурулукту, аракты, гыйбатты, көрө албастыкты, жек көрүүнү таштоо бул дагы кирет. Албетте ушул амалдар сизди Аллага сүйкүмдүү кылат. Ушуларды аткарсаңыз, аткара тургандарды, жана таштай тургандарды таштасаңыз, ушул амалдар аткарууңуз дагы, таштооңуз дагы сизди Аллага сүйкүмдүү кылат дейт. Ар бири. Адамга келет, көрө албастык ой келет. Сиз ушуну таштаңыз. Ушу сизди Аллага сүйкүмдүү кылат. Текеберлик келет, келбей койбойт. Шайтандын азгыруусу келет ал. Ошо менен каршы күрөшүү, нафске каршы күрөшүү бул чоң жихад. Өтө чоң жихад. Душман менен ол согушу ол кичинекей жихад. Нафс менен согушу бул чоң жихад. Ушул сизди Алла Таалага сүйкүмдүү кылат дейт. Шек күмөнсүз. Вала райба анна хадихил амал
Ушул амалдар шек күмөнсүз. Тухаббибу сахибаха илаллах азза ва жал. Ушу амалдарды аткарган кишини Алла Таалага сүйкүмдүү кылат экен да булчу. Экинчи нафилдар менен мына. Абдулла ибн Мас'уд радıyallahu анху айткан экен. Мындай дептир да. Иннака ма кунта фи салатин. Качанда сен намазда эле боло бере турган болсоң, фа иннака тaqra babal malik. Сен падышанын эшигин такылдатып аткан болосуң дейт. Ва ма юксир qara babil malik, ким падышанын эшигин такылдата эле берсе, юшика юфтах лаху, ага сөзсүз жакын арада ачылат дейт. Аллаху акбар. Абдулла ибн Мас'уд разıyallahu anh карачы кандай деген. Үмүт ушундай бекен болуш керек. Эми бирөөнүн эшин такылдата берсең, келгенче такылдата берсең, ким не өзү не дейт да. А бул намаз жараткан Алла Тааланын казынасын такылдатуу экен да туугандар. Алла Тааланын хидаятынын эшигин такылдатып атасыз, рахматтын эшигин такылдатып атасыз, ырыскынын эшигин такылдатып атасыз, бейиштин эшигин такылдатасыз, бактылуулуктун эшигин такылдатасыз, жеңиштин эшигин такылдатып атасыз. Дагы эмне керек? Сөзсүз ачат, ачпай койбойт. Жакын арада ачылат. Юшика юфтахлаху. Просто шайтан үмүтсүзгө алып келет да. Такылдата бересиң, башка жака кете бер деди. Бир алым айткан экен, я Алла. Башка жака барсам баардык эшик жабык, сенин эшигиң эле ачык. Мен каяка барам, баары бир сага келем деди. Анан көрө иш жака барып ошол жерде такылдата берейин деди. Башка жака барып, мен Аллаху акбар. Демек, туугандар, фарыздарды бекем карманайлы. Ошо менен биргеликте нафил дегенде сүннөт да кирип кетет. Макулу? Буларды да бекем кармайлы. Таштабайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан го, кимде ким бир күндө 12 рекет сүннөт окуса, ага бейиштен бир кансарай сарылат деген. Багымдаттын 2 рекети, пешимден мурда 4, пешимден кийин 2, шамдан кийин 2, куптандан кийин 2. Мына Айша разıyallahu анха энебиз айткан, пайгамбардын риваяты, Тирмизинин риваяты. Айтат мына, ким 12 рекет бир күндө окуган болсо, таштабаңыз да. Бейиштен бир кансарай таяр. Устазыбыз Маулана Ихсанул Хак Муддазилу айтат эле. Шам окуганда, я Алла, деп дуа кылам дейт. Эми бейиштеги кансарайым бүтөйүн деп калды, 2 рекетте мүмкүнчүлүк бер окуп алайын деди. Уже толугу менен бүтсүн дейт да. Кээ бир адамдар бар мынакей, нафилдер менен Алла Таала мен анын сүйкүмдүүсү болуп каламын, ал менин сүйкүмдүүм болуп калат деп нафилдерге айткан кээ бир адамдар бар, ал акмактык, фарыз таштап коюп, нафилге эле күч бере берет да. Андай болбойт. Нафил намаздарды эле окуй, фарыз таштап кой. Мечитке келип оку, жок окубайт эми. Нафил менен. Туган, ол мечит эмне үчүн анда? Азан эмне үчүн анда? Жамаат менен намаз окуу да биздеги суннати муаккада, важипке жакын да. Кээбирлер машалла орозо, аябай нафил орозаларды кармайт. Рамазанга келгенде кармабай койгон бар. Сапарга чыгып кетип калат, арганда шылтон айтат. Кээбирлер аябай садака берет. Бирок зекет бербейт. Садака бергениңиз бар да нафил. Зекет бул фарыз. Эми билип коюңуз. Бул сизде садака бере бергениңиз менен ал бул акылдуулук эмес да. Farız деген ал farız. Зекет ал farız. Шейхтер айтат эле, тоодой алтынды садака бергенден көрөп, 1 грамм зекет берген сообу чоңураак дейт. Тоодой алтынды садака берүү деле оңой эмес өзү. Бирок караңыз, соопко келгенде, миллион рекет нафилиңиз 2 рекет багымдаттын фарызына жетпейт. Фарызда булар, нафилдар фарызды толуктоо үчүн. Мукаммила булар. Толуктоо үчүн. Эми бир адамдын фарызы жок болсо, несин толуктайт ал? Бул мындай да. Шейх Мухаммад Авама бир мисал берген да. Бул мисалы мына үйдүн негизи бул фарыздар экен да. Фундамент, тувал, потолок. Потолок болбосо люстраны каяка илесине? Чыйылып койсун бул. Бул нафилдар кооздук экен да. Эгерде дуал болбосо, текчелерди, анау эмелерди каяка коесуң анда дуал болбосо. Булар баардыгы ушундай деп түшүнүңүз.
Bu nafiler demek al koozdугу, үйдүн kooздугу. Farzlar үйдүн негизи. Demek farz болбосо эч кандай нафил эмес да анда. Бирок ошол эле кезде анан кийин нафил таптакыр кош көңүлдүү кылып таштабаш керек. Мына жерде айтып атат. Бирок маани бергенде биринчи фарзга маани бериш керек. Ошо менен аны кооздогонго нафил керек.